Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Hyundai дубль кабина Портерибизди тартып көргөзөбүз. Кызыккандар болсо, байланышка чыгыңыздар. Арзан баада, жакшы баада сатылат. 2018 жылкы, автомат коробка, пробег, оригинал пробеги, достор, 360 миң тегерегинде. Бул бир гана ушул деталь алмашкан жана эки краскасы бар. Могул жакта эки эшиктин ортосунда жана бул эшикте краска, бир аз шпаклевкасы бар. Видеодон текшергенбиз, жиберебиз, кызыккандар болсо, сүрөттөрү менен кошо. Анан могул жеринде кичине кирип калган жери бар, ушуну эске алып коесуздар. Так, астыңкы дөңгөлөктөр ушундай титан дискада экен. Могул ичини карасаңыздар, краскада иштеген үчүн могул жактар бүт краскада. Анан бул ящиги бар экен ушундай. Так, ушул жерден улантабыз. Ушундай краскалары бар, достор, могул жерлеринде бир аздан. Ушуларды жууп тазалаш керек. Могул листти алмаштырган аракет кылабыз, баасын билип. Бул кошулуп калат, болушунча арзан сүйлөшкөнгө аракет кылабыз листти. Так, могунду алмаштырган аракет кылабыз, достор, могул жери сынып калыптыр ушундай, могул жерлери краска чачыраптыр да тийип. Так, ичтери да бир аздан ушундай краска болгон жерлери бар. Олар чыгат экен. Азыр бир аз неметип көрдүм да, ушинтип алсаңыздар болот. Колдор кирдеп кетти ушинтип. Мынакей, ушул жерлеринде бир аздан ушундай краскалар бар. Ошол себептен, достор, баасы дагы арзан. Мордабыдан удар болгон эмес, асты алмашкан эмес, баары жакшы. Бисмилля деп ачканда, 2018, орундуктар таза, айрылган эмес, бирок ушундай краскалары бар. Жумушта билесиздер эми, краска, ушундай кийимде краска болгон болсо, ошол бойдон келип туруп эле үстүнө чыгып, болтуруп айдап кетишет да, могул жерлерге сүртүлүп, краскалар жууп калат. Так, 369 миң пробег экен, достор, оригинал пробег. Чек жанып калыптыр, болгону ошол, ограничение жок, достор, үчтөн ашат. Ошол автомат коробка, өзүңүздөр көргөндөй, видеорегистратор бар, арт жакта жок экен, астыда эле ушундай. Коробка жакшы, достор. Билесиздер, бир аздан булкуп турат өзү негизи автомат коробкалар. Ошо могул жеринде гана бир аз шпаклевкасы бар да, ушул жеринде мындай краска. Могу ич тараптарынан көрдүк, текшергенбиз, таза. Видеодон да бир сыйра көрсөтүп коеюн могу. Ушундай, могул жеринде кичине кирип калган жери бар экен ошол. Ушул Портерге кызыккандар болсо, байланышка чыксаңыздар болот, достор. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик жазыңыздар. Салам алейкум.